الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. İnşallah bugün Hicri yıl boyunca 1441 жылдын Rabiul Awwal ayının 13. günü 2019 yılın 9 noyabr günü Şeyhülislam Muhammed ibn Abdülvahhab rahimahullah'ın El-Usulü Selase 3 negiz degen kitabından sabak başlayız. Bu kitapты okurdan murda kitaptın avtoru jönündө kıskaça aytып ötө turgan bolsok, bu kitaptın avtoru atı Muhammed, atasının atı Abdülvahhab, çoğ atasının atı Süleyman At-Tamimi urusundan bolgan. Muhammed ibn Abdülvahhab ibn Süleyman At-Tamimi. Bu alım azırkı gündögü Saudi Arabiyasının Riyad şahrının karamağındağı El-Uyayna degen jerde 1703 yılı tuğulgan. Hicri yıl boyunca 1115 yılı tuğulgan. Jana oşondoy эле ошол эле Riyad şahrının karamağındağı Dir'iya degen jerde 1791 yılı kaytış bolgan. Hicri boyunca 1206 yılı kaytış bolgan. Bu alım atası dagы ilim ээлеринен болгон, илимдүү болгон. Чоң атасы дагы алым болгон. Чоң атасы ошол өзүнүн жашаган жеринде Najid деген мурда ошол Riyad шаарынын карамагындагы айылдардын баарына Najid деп аталган. Ошол Najidдин казысы болгон. Ошол себептен бул алым кичинекей кезинен эле илим багытына багытталып, илим менен чоңойгон алымдардан. Себеби атасы да алым болгон, чоң атасы да алым болгон, илим үй бүлөсүндө чоңойгон. Анан бул алым ошол кичинекей кезинен эле 10 жашка жетпей эле Куран жаттаган, андан кийин шарият илимдерин талап кылып баштаган. Илим алып, балагатка жеткенден кийин Меккеге ажылыкка сапар кылган. Ажылыкка барып, ал жактан алымдардан илим алган, илим талап кылган. Андан кийин Медина шаарына барып, ал жердин алымдарына жолугуп, ал жердин алымдарынан илим алган. Андан кийин Иракка сапар кылган, Иракка барып, Басра шаарына барып, ал жерден илим алган, ал жердин алымдарына жолугуп илим алган. Ошентип бир нече жерге сапар кылып, алымдардан илим алгандан кийин өзүнүн жерине кайтып келген. Өзүнүн жерине кайтып келип, адамдарга ошол алган илимин үйрөтүп, адамдарды динге чакырып, дават кылып баштаган. Эми чынында бул алымдын аркасынан жалган жалалар айтылып, бул алымдын атын каралаш үчүн бул алымдын душмандары көптөгөн аракеттерди кылган. Капырлардан болсо да, капырлардан же болбосо мусулмандардын ичинен адашкан жамааттардан. Негизи бул Аллах Тааланын сүннөтү ушундай. Аллах Таала кимде ким Аллах Тааланын жолуна, акыйкатка, туура жолго чакырып баштаган болсо, сөзсүз түрдө ого адамдардан душмандар чыгат. Пайгамбарлардын баардык канча пайгамбарлар келген болсо, аларга каршылаштар чыккан ар кандай. Аллах Таала Кур'ан Керимде айтат: "Ва казалика жаална ликулли набийин адуwan минал мужримин." Чындыгында биз ар бир пайгамбарларга мужрим, бузуку болгон адамдардан душмандарды кылып койдук дейт. Ошондой эле адамдардын арасында бузукулар ушундай туура динге чакыргандарды, илимге чакыргандарды ушуларга каршы чыгышат. Ушундай душмандар болот. Бул алымга дагы ошол сыяктуу эле суфилерден жана шиялардан каршылаштар чыгышкан. Жана бул алымдын атына жалган жалаларды жабышып, бул алымды ээрчигендерди Вахаби деп аташып, жана ошондой эле бул алымга ар кандай жаман аттарды коюшуп, элдерди качырыш үчүн ушундай душмандык кылышкан. Ошол душмандары эң негиздүүлөрү суфилер жана шиялар болгон. Анткени бул алымдын чакырган нерсеси алардын жолуна туура келген эмес. Бул алымга илимий жооп бере албагандыктан, илимий туруштук бере алышпагандыктан ушундай жаман аттарды коюшуп, тилекке каршы азыркы күнгө чейин ушундай бул жаман аттарды, Вахаби деген аттарды азыркы күнгө чейин таратып келишет. Эми акылдуу адам
адилеттүүлүк менен бул алымдын өмүр баянын окуп көрө турган болсо, жазган китептерин окуп көрө турган болсо, жана чакырган нерселеrini басым жасап дават кылган нерселеrini карап көрө турган болсо, эч бир шариятка каршы нерсе таппайт. Жана ошондой эле баардык чакырган нерселери бул пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сүннөтү гана, пайгамбарыбыздын жолуна гана чакырган. Мисал ала турган болсок, даватында эң басым жасаган нерсеси бул Аллахты ибадатта жалгыздоого, таухидке, жалгыз Аллах Таалага ибадат кылгыла, ибадаттага эч бир нерсени шерик кылбагыла деп ушул нерсеге чакырган. Анткени ошол өзүнүн кезинде суфилер күчөйүшүп, адамдар динден алысташып, кабырларга, мүрзөлөргө сыйынып, ушундай нерсе өтө күчөйүп кеткен болгон. Ошол себептен ушул таухид улухия, Аллахты ибадатта жалгыздагыла деп ушул нерсеге басым жасаган. Бул нерседе эч бир жамандык жок. Бул балким ушул пайгамбарлардын, баардык пайгамбарлардын даваты ушул. Аллах Таала Кур'ан Каримде айтат: "Ва ма арсална мин каблика мин расулин илля нухи илейхи аннаху ла илаха илля ана фа'будун." Биз сенден мурда канча пайгамбар жөнөткөн болсок, ошонун баарына жалгыз менин өзүмө гана ибадат кылгыла деп буйрук кылдык дейт. Демек бул басым жасаган даватында эң басым жасаган нерсеси бул жалпы пайгамбарлардын даваты. Жана ошондой эле ширктен кайтарган. Ширктин баардык түрүнөн катуу кайтарган. Ушул ширкти адамдарга түшүндүрүп, ширктен кайтарууга өтө басым жасаган. Бул нерседе дагы эч бир жамандык жок. Себеби ширк бул шариаттагы эң кечирилбес чоң күнөөлөрдөн. Аллах Таала Кур'ан Каримде айтат: "Инналлаха ла яғфиру ан юшрака бих." Чындыгында Аллах Таала ага ширк кылуучуларды кечирбейт дейт. Демек бул даватында эң басым жасаган нерсесинде эч бир жамандыгы жок. Пайгамбарлардын гана жолуна чакырган, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын гана жолуна чакырган. Ошондой эле ошол Аллах Таалага ибадат кылууда Аллах Таала ибадат кылууда пайгамбары саллаллаху алейхи вассалам сүннөтү аркылуу, шарият көрсөткөн жол менен гана ибадат кылууга чакырган. Пайгамбарыбыздын сүннөтүн ээрчүүгө чакырган. Кандайдыр бир бидат шариятка киргизилген жаңылык жолдор менен эмес, ошол пайгамбарыбыз көрсөткөн, пайгамбарыбыз алып келген шарият аркылуу гана ибадат кылууга чакырган. Бул нерседе дагы эч бир жамандыгы жок. Анткени баардык ибадаттардын кабыл болуусунун негизги шарттарынан бири бул ошол шарият көрсөткөн жол менен болуш керек. Ошол үчүн ушул нерсеге басым жасаган. Жана ошондой эле шариятка киргизилген жаңылыктардан, бидаттардан алыс болууга чакырган. Ошол нерседен катуу кайтарган. Не себептен? Анткени бул шариятка киргизилген жаңылыктар, баардыгы бидаттар, булар кабыл кылынбайт. Шариаттагы чоң күнөөлөрдөн. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Куллу мухдасатин бид'a." Ар бир динге киргизилген нерсе, жаңылыктар, булар бид'ат дейт. "Ва куллу бид'атин далала" дейт. Ар бир бид'ат бул адашкандык дейт. Ошол себептен мунун адилеттүүлүк менен карай турган болсок, китептерин окуп көрө турган болсок, өмүр баянын окуй турган болсок, эч бир даватында жамандык жок. Жөн гана дин душмандары, ошол суфилер, шиялар алардын жолуна каршы келген үчүн бул алымдын даваты. Себеби шиялар жана суфилер алар өздөрүнүн аулияларына дуа кылышат. Мисалы үчүн шиялар Хусейн радыйаллаху анхуга дуа ошого сыйынышат, Али радыйаллаху анхуга сыйынышат, ошондон дуа кылып жардам сурашат. Ошондой эле суфилер дагы аулияларга, өздөрүнүн аулияларына, устаздарына дуа кылып ошолордон жардам сурашат. Бүт жана ошондой эле шариятта жок болгон бидат жолдор менен ибадат кылышат. Ошолордун жолуна каршы келген себептен бул алымга душмандык кылышкан. Бул алымдын жолуна душмандык кылышкан. Жана бул алымга илимий түрдө жооп бере албагандыктан, Кур'ан сүннөттүн негизинде жооп бере албагандыктан бул алымды атына жалган жалалар жабып, жана жаман аттар менен аташкан, ар кандай жаман аттар менен аташкан. Бул негизи ахли бидат ээлеринин жолу ушундай. Илгертен ахли сүнна вал жамаатка ушундай жаман аттарды коюшуп, илимий түрдө туруштук бере алышпайт. Ошол себептен адамдарды алардан качырыштын эң оңой жолу эмне? Жаман ат коюш керек аларга. Жаман ат коюп койсо, адамдар алын укпай туруп эле аты жаман болсо качышат. Ошол себептен бул алымга дагы ошондой кылышкан. Жаман ат менен аташып, азыркы күнгө чейин келет. Кандай гана бир жаман сыпат болгон болсо, вахабилер ушундай кылат, вахабилер мындай кылат деп ушундай кылышат. Вахаби деген эмне? Кандай кылат экен деп тактасаң, эч бир жообу жок. Ошондой эле бул алымга ушундай болуп жалган жалалар жабылган. Жана ошондой эле бул алымга эң негиздүү жалган жалалардан айтышат, бул алым ошол кезде
Усман империясынын бийлигине каршы чыккан деп. Негизи бул жалган. Анткени Усман империясынын бийлиги бул алым жашаган жерде Нажидта бийлиги жүргөн эмес. Бул жакта бул алым жашаган жер ошол Усман империясынын бийлигинин карамагында болгон эмес. Ал жерде ошол кездеги арабтар уру улут болушуп, илгеркидей жахилият кезинде болуп эле уру башчыларына баш ийишип, ошентип бөлүнүп бири-бири менен согушуп, ушинтип эле жашап келишкен. Эч бир бийликке баш ийишкен эмес ал кезде. Ошол арабтарды бул алым чогулуп ынтымакка чакырып, исламдын шариаттын негизинде жашоого чакырып, баарын бириктирип, бир башчыга баш ийүүгө чакырып, бир башчынын астына чогултуп, ошол Сауд Арабиясынын биринчи түптөлүшүнө себеп болгон бул алым. Демек бул нерседен билебиз, бул алым эч кандай бул бийликке Усман империясынын бийлигине каршы чыккан эмес. Анткени Усман империясынын бийлиги бул жакта болгон эмес, өкүм жүргөн эмес ал бийликтен. Андан кийин бул китеби жөнүндө айта турган болсок, бул алым негизи көптөгөн китептерди жазып кеткен. Эң негизүү китептеринен Китабы Таухид китеби деп эң жакшы китептерден жазып кеткен. Жана ошондой эле Ал-Усулу Саласа 3 негиз, 4 эреже, 6 негиз деп ушундай көптөгөн китептер жазып кеткен. Бул алымдын китептеринин өзгөчөлүктөрүнөн жеңил сөздөр менен жалпы адамдарга, ошол өзүнүн кезиндеги адамдарга түшүнүктүү болуш үчүн жалпы элдерге жеңил сөздөр менен жазган. Жана ошондой эле көбүнчө китептери кыскача жазган, жатташка оңой болуш үчүн, илим жеңил болуш үчүн ушинтип кыскартып жазган. Жана ошондой эле айткан сөздөрүнө, ар бир сөздөрүнө далил менен жазган. Курандан же болбосо сүннөттөн, хадистен же болбосо алымдардын сөздөрүнөн сөзсүз түрдө ар бир айткан сөзүнө далил жазган. Бул нерсени китебин окуганда көрөбүз. Сөзсүз түрдө бир сөз айта турган болсо, өзүнүн жанынан айткан эмес, Курандан же болбосо хадистен же болбосо алымдардын сөздөрүнөн далил алып келет. Эми ушинтип 3 негиз, 4 эреже, 6 негиз деп бөлүп жазышынын себеби биринчиден ушул негиздер шариятта негиздүү болгон үчүн, зарыл болгон үчүн, ар бир адам билиш керек болгон үчүн ушундай кылып жеңилдетип ошол нерселерди жеткирген адамдарга. Экинчиден, бул илимди жеңил кылыш үчүн шариятта ушундай пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сүннөт жолу, шариятты адамдарга бөлүп, жеңил кылып түшүндүрүш. Ушул максатта ушинтип жазган. Негизи пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сахабаларга динди үйрөткөндө дагы ушинтип кыскартып, жеңил кылып үйрөтөт эле. Мисалы үчүн Сахih Бухари Муслимде келет, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Иштани усабал мубиқат", силер 7 чоң күнөөдөн алыс болгула дейт да. Эми башка хадисте Бухариде келет, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Ала ухбирукум би акбарил кабаир", мен силерге эң чоң күнөөлөр жөнүндө кабар берейин деп 3 чоң күнөөнү эскерди. Негизи чоң күнөөлөр көп, бирок пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бир отурушунда 7-өн эскерди, бир отурушунда 3-өн эскерди. Не себептен? Ошол адамдарга үйрөнүш оңой болуш үчүн, эсте калыш оңой болуш үчүн. Бул алымдан ошо пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сүннөт жолун жолдоп, ушундай кылып адамдарга 3 негиз деп зарылдуу негиздерди, 4 негиз деп шариаттагы зарыл болгон нерселерди жеңилдетип үйрөткөн. Эми бул биз окуй турган китеп 3 негиз деген китептин мазмуну бул хадисте келет, имам Ахмад риваят кылат, жана ошондой эле башка асхабы сунан, башка Ибн Мажах деген башка алымдар риваят кылган хадисте келет. Барра ибн Азиб радыйаллаху анху сахаба риваят кылат. Ошол хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Адам баласы кабырга кирген болсо 3 суроо суралат" дейт. Биринчиси "Ман раббук", Раббың ким? Жана диниңне, жана пайгамбарың ким деп. Ушул 3 суроонун бул китептин мазмуну ушул 3 суроонун жообу болуп эсептелет. Демек бул китепти ар бир адам үйрөнүштүгү зарыл өтө. Анткени ар бир адам кабырга киргенде ушул 3 суроодон суралат. Бул китеп ушул 3 суроонун кеңири жообу болуп эсептелет. Раббың ким? Жана Раббың акылары кандай? Диниң кандай? Диниңдин далилдери ушулга окшогон суроолорго жооп. Жана пайгамбарың ким? Пайгамбарыңдын акылары кандай? Ушуга жооп болуп эсептелет. Демек бул китепти
ар бир мусулман окуп үйрөнүш керек, зарыл болуп эсептелет. Ар бирибиз кабырга киргенден кийин ушул 3 суроодон суралсак, бул 3 суроонун жообун сөзсүз түрдө билип үйрөнүшүбүз керек. Эми бул 3 суроого жооп кылардан мурда бул алым китебинин башында киришүү кылып, 2 мукаддима жазган, 2 киришүү жазган. Биринчисинде 4 маселени эскерген, андан кийин 3 маселе эскерген, андан кийин жанакы айтылган 3 суроого жооп алып келет. Эми китебин окуп баштай турган болсок, Бисмиллахир-рахманир-рахим. I'lam rahimakallah ennehu yecibu aleyna taallum 4 masail. Китебин бисмилла менен баштап айтып атат. Окурмандарга, илим алуучуга жакшы дуа кылып, I'lam rahimakallah, Аллах Таала сенин райымын алган болсун, билгениң дейт. Ennehu yecibu aleyna taallum 4 masail. Биздин ар бирибизге 4 маселени үйрөнүш милдеттүү түрдө важип дейт. Ар бирибиз сөзсүз түрдө үйрөнүшүбүз керек дейт. Бул жанакы айтып өткөн биринчи киришүүсү, биринчи кириш сөзү. Эми ошол 4 маселенин биринчиси ал-ула ал-илм, биринчиси илим алуу деди. Илимди өзү чечмелеп айтып атат. Ва хува ма'рифатуллахи ва ма'рифат набийихи ва ма'рифат динил ислам бил адилла. Илим деген эмне дегенде, ал Аллах Тааланы тануу, жанакы кабырдагы 3 суроонун жообу. Аллах Тааланы тануу, жана Аллах Тааланын пайгамбарын тануу деди. Жана анын динини далилдери менен үйрөнүү, ушул илим дейт. Бул биринчи маселе. Ас-санияту ал-амалу бихи. Экинчиси ошол илимди алгандан кийин ага амал кылыш керек дейт. Амал кылуу дейт. Ас-салисату ад-дa'вату илейхи. Эми үчүнчү маселе, бизге билиш керек болгон үчүнчү маселе, ошол илимди алгандан кийин, амал кылгандан кийин сөзсүз түрдө адамдарды ошол нерсеге чакырыш керек дейт. Ар-рабиату ас-сабру алал азафихи. Төртүнчүсү, ошондо келген илим алууда, жана амал кылууда, жана дават кылууда келген кыйынчылыктарга сабыр кылуу дейт. Ушул 4 маселени билүү, илим алуу, амал кылуу, жана адамдарды ошого чакыруу, жана кыйынчылыкка сабыр кылуу, бул ар бирибизге милдеттүү түрдө важип дейт. Башында айтып өттүк, бул алым айткан сөздөрүнө сөзсүз түрдө Курандан же болбосо хадистен далил алып келет деп. Эми ушул 4 маселеге, ушул 4 нерсени билиштик ар бирибизге важип экендигине далил деп туруп алып келатат. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ва далилу каулуху таала: "Вал аср иннал инсана лафи хуср, илля аллазина аману ва амилус салихат ва тавасау бил хакки ва тавасау бис сабр." Ушул 4 маселеге далил бул Аср сүрөсү дейт. Аср сүрөсүндө эмне деп атат Аллах Таала? Вал аср. Аллах Таала убакытка ант дейт. Адамдын жашоосу болгон, бул эң адамдын өмүрү болгон, жашоосу болгон убакыт менен Аллах Таала айтып атат. Убакытка ант дейт. Иннал инсана лафи хуср. Чындыгында адамдардын бардыгы зыянга учуроочулар дейт. Илля аллазина аману. Бир гана иман келтиргендер, алымдар айтат, илим алгандар деп. Бул аяттан аману дегенден максат, иман келтиргендер дегенден максат, илим алгандар дейт. Ва амилус салихат, жана жакшы амалдарды кылгандар дейт. Бул биринчиси илимге далил болду. Экинчиси ва амилус салихат деген жакшы амалдарды кылгандар деген жана айтып өткөн экинчи маселеге, амал кылуу керек дегенге ушул далил. Ва тавасау бил хак, андан кийин бири-бирине акыйкатка чакыргандар. Бул ошол адамдарды ошол нерсени үйрөтүү, жакшылыкка үгүттөө, ошол нерсеге далил. Бири-бирине акыйкатка чакыргандар дейт. Ва тавасау бис сабр, андан кийин бири-бирине сабырдуулукка чакыргандар дейт. Ушул 4 сыпатты чогулткандар, ушул 4 нерсени кылгандар гана ийгиликке жетишет дейт. Илим алып, жана жакшы амалдарды кылып, жана бири-бирине ошол жакшылыкка чакыргандар, жана бири-бирине сабырдуулукка чакыргандар, ушул 4 сыпатты кылгандар гана ийгиликке жетишет дейт. Андан башка адамдардын бардыгы зыянга учуроочулар деп Аллах Таала Аср сүрөсүндө айтып атат. Демек бул аят ошол айтып өткөн 4 маселеге далил болот. Андан кийин имам Шафии рахимахуллахтын сөзүн алып келет. Кала Шафии рахимахуллах таала: "Лау ма анзалаллаху худжатан ала халқихи илля хазихи сурата лакафатум." Эгерде Аллах Таала адамдарга ушул сүрөдөн башка сүрө түшүрбөгөндө дагы адамдарга шариатка үгүттөө үчүн, динге амал кылуу үчүн ушул аят өзү жетишиктүү эле дейт. Эмне себептен? Анткени Аллах Таала айтып атат: "Кимде ким илим алса, амал кылса ошол нерсеге чакырса, жана сабыр кылса,
ошол адамдар гана, ушул 4 нерсени кылган адамдар гана ийгиликке жетишет. Андан башка адамдардын бардыгы зыянга учуроочулар дейт. Акылдуу адам бул аятты ойлонуп, акыл жүгүртүп көрө турган болсо, бул нерсеге үгүттөш үчүн жетишиктүү. Анткени ушул нерселерди кыла турган болсо, анда ал ийгиликке жетишет. Эгерде кылбай турган болсо, анда ал зыянга учуроочулардан болот. Андан кийин имам Бухари рахимахуллахтын сөзүн алып келатат. Ва кала ал-Бухари рахимахуллах таала бабул илми qabla al-qawli wal amal. Имам Бухари рахимахуллах айтты дейт. Илим алуу бул сүйлөөдөн дагы амал кылуудан да турат, мурда турат. Ва далилу qawluhu таала. Эми бул нерсеге далил дейт. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik fabada bil ilmi qabla al-qawli wal amal. Аллах Таала Кур'ан Каримде айтып атат. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга буйрук кылып айтып атат. Фa'lam деп, биринчи билгениң дейт. Аннаху ла илаха иллаллах. Аллахтан башка сыйынууга татыктуу зат жок. Андан кийин дейт. Вастагфир ли замбик, андан кийин күнөөлөрүңө кечирим сураган дейт. Бул аятта дейт, биринчи билгениң деп, Аллахтын жалгыздыгын билүүгө буйруп, илимге буйруп атат. Андан кийин истигфар кылып, күнөөлөрүңө кечирим сурагын деп, амалга буйруп атат. Демек, сүйлөө, илим алуу сүйлөөдөн дагы амал кылуудан дагы мурда турат дейт. Эми бул азыр окуп бүткөнүбүз, бул ушу башында айткан киришүүсү 4 маселени эскерди. Илим алуу, амал кылуу, ошол нерсеге чакыруу жана сабыр кылуу деп. Ушул 4 нерсеге Аср сүрөсүн далил кылып алып келди. Эми ар бирине ушул 4-төрүнүн ар бирине кеңири токтолуп кете турган болсок, биринчиден шарият илимини биринчи маселе илим деди. Шариятта негизи Кур'ан сүннөттө илимдин фазилеттери өтө көп келген. Кур'ан сүннөттө илимдин фазилеттери, алымдардын фазилеттери көп келген. Бирок ошол шариятта илимди мактаган болсо, илимдин фазилеттери келген болсо, илимге үгүттөгөн болсо, бир гана шарият илими гана максат кылынат. Дүниелік илимдер мақсат кылынбайт. Медицина же болбосо кандайдыр бир дүниелік илим болсо мақсат кылынбайт. Шариаттагы Кур'ан сүннөттө келген илимдин фазилеттери, илимди мактаган аят хадистер бардыгы илим, шарият илими гана мақсат кылынат. Эми ошол илимдин фазилети жөнүндө келген кээ бир хадис аяттарды эскере турган болсок, биринчиден Аллах Таала Кур'ан Каримде айтат: "Ярфа'иллаху аллазина аману минкум валлазина утул илма даражат." Аллах Таала силердин ичиңерден илим ата кылынгандарды, иман келтиргендерди жана илим ата кылынгандарды, илим ээлеринин даражаларын көтөрөт дейт. Бул аяттан кимдер максат? Бул аяттан максат шарият илимин алгандар. Жана ошондой эле Абу Хурайра радыйаллаху анху риваят кылган хадисте Имам Муслим сахих хадис жыйнагында келет. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Мен салака тарикан ялтамису фихи илман саххала Аллаху лаху бихи тарикан илал джанна." Кимде ким бир жолго чыгып, илим талап кылып бир жолго чыга турган болсо дейт, Аллах Таала ошонун себебинен ага бейишке баруучу жолду жеңил кылат дейт. Бул илимдин фазилеттеринен. Жана ошондой эле Сахих Бухари Муслимде келген хадисте Муавия деген сахаба риваят кылат. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Мен юридиллаху бихи хайран юфақиху фид-дин." Аллах Таала кимге жакшылык каалаган болсо, анда Аллах Таала аны динди амал кылдырып, динди түшүндүрүп коет дейт. Динди түшүндүрүп коет. Ушул илимдин фазилеттери жөнүндө көптөгөн аят хадистер келген. Ушул иншалла жетишиктүү. Акылдуу адам үчүн ушул хадистер жетишиктүү. Себеби биринчиден Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтып атат, бул илим менен бейишке баруучу жол жеңилдейт дейт. Жана ошондой эле кимге Аллах Таала илим ата кылган болсо, анда Аллах Таала ага жакшылык каалаптыр дейт. Аллахтын жакшылык каалаганы белгиси бул ошол илим ата кылган болсо, ошол Аллах Таала ошол пендесине жакшылык каалаган болот. Андан кийинки маселе илим талап кылуу, илим алуу, шарият илимин алуу. Бул нафил ибадаттардын эң жакшысы. Нафил ибадаттардын эң жакшысы бул илим үйрөнүү. Нафил намаз окугандан да жакшы, башкадан дагы, кыскасы кандай гана нафил ибадаттар болбосун, ошонун эң жакшысы бул илим үйрөнүү, шарият илимин үйрөнүү. Ошон үчүн Имам Ахмад рахимахуллах айтат: "Ал-илму ла я'дилуху шей лиман саххат ниятуху." Имам Ахмад айтат, илимге эч бир нерсе
татыбайт дейт. Эч бир нерсе теңкелбейт дейт. Кимдин ниети туура болгон болсо дейт илим алганда. Ошондо имам Ахмадтан сурады. Кандай ниет кандай болуп туура болот дегенде имам Ахмад айтты: "Антанию бизалика раф'ал жахли ан нафсиги ва ан гайрик" дейт. Ошол илимди талап кылууда өзүңдөн илимсиздикти, жахилдикти, надандыкты кетирүүнү ниет кылсаң дейт. Жана андан кийин өзүңө кетиргенден кийин башка бирөөлөргө да ошону үйрөтүүнү ниет кылсаң, ошол туура ниет болуп эсептелинет деди. Бул биринчи илим жөнүндө келген ушундай кыскача фазилеттери. Андан кийин бул алым айтып атат, илим не дегенде мa'rifatullah, Аллахты тануу, ва ma'rifat набийихи, пайгамбарын тануу, ва ma'rifat динул ислам бил адилла, ислам динин далилдери менен үйрөнүү деди. Демек, илим деген нерсе, бул шариатта илим деген бул далилдин негизине курулган. Далил менен болгон нерсе ошол илим болуп саналат. Ал эми далилсиз болгон болсо, ал илим болуп саналбайт. Ошон үчүн мукаллид деп коет, далилсиз шариаттын үйрөнгөн, шариат өкүмдөрүн үйрөнгөн бирөөлөрдү, алымдарды ээрчип, аны мукаллид деп коет. О ээрчүүчү дейт. Ошол ээрчүүчү эч качан алым болуп саналбайт. Мисалы үчүн бир китепти жаттап алган болсо дагы ал алым болуп саналбайт. Мисалы үчүн бизде белгилүү болгон китептерде Мухтасар ал-Виқая деп коет. Мухтасар деп коет. Ошол китеп. Ал китепте жаттап алса дагы, Мухтасарды жаттап алса дагы ал алым болуп саналбайт. Анткени ал шариаттын далилдери, өкүмдөрүнүн далилдери менен билген жок. Ошол китепте келген нерсени гана жаттап алды. Ошон үчүн ал алым болуп саналбайт. Ошон үчүн илим деген бул далилдин негизинде билген нерсе, бир маселени далилдин негизинде билсең, ошол илим болуп саналат. Эми адамдар ушул илимге карата адамдардын 3 түрдүү болот. Биринчиси алымдар. Алымдар ким? Шариатта алым деп шариаттын далилдерин түшүнө биле турган болсо, илимди далилдин негизинде биле турган болсо, шариаттын далилдери менен мамиле кылууну биле турган болсо, кантип түшүнүш керек, шариатта китептерде келген нерсени далилдин негизинде туура эмес деп айырмалай биле турган болсо, ошол алым болуп эсептелинет шариатта. Бул биринчи деңгээл, эң жогорку деңгээл. Экинчиси болсо муттаби деп коет, өзү далилдерди түшүнө биле албайт. Мисалы үчүн далилдер менен амал кылышты билбейт. Далилдерге кандай мамиле кылышты билбейт. Кайсынысы туура эмес экенин айырмалай албайт. Бирок алымдардын фатвасыны далили менен билет. Мисалы үчүн бул алым бирдекени арам деп фатва берди, ал ага мындай далил кылды деп ошону гана билет. Бул муттаби деп эсептелинет. Бир шариаттын өкүмүнү далили менен билет, алымдын фатвасыны далили менен билген. Бул ээрчүүчү деп эсептелинет. Андан кийин мукаллид деп коет. Мукаллид деген бул алымдын фатвасыны билет, анын далилини билбейт. Bir şariattın bir hükümünü misal için aram ekенин билет. Palançı alım aram dep fatwa bergen. Je bolbosa palançı kitepte aram dep kelgen dep bilet. Bирок ал нерсеге не далил десең далилин билбейт. Бул мукаллид дейт. Бул мукаллид деген алым болуп эсептелинбейт шариатта. Буга алымдардын ортосунда ижма болгон. Ижма деген баардык алымдар мукаллид канча китеп жаттап алса дагы ал алым болуп эсептелинбейт. Шариатта ошол өкүмдөрдө бул арам, бул халал деп билсе дагы, бирок ошонун далилдерин билбесе ал алым болуп саналбайт. Демек ал адам үчүн фатва берген дагы болбойт. Фатва берген башка бирөөлөргө фатва берген дагы харам болуп эсептелет. Качан гана болот, накыл кылыш керек. Паланчы бир мисалы үчүн бир деген өкүмүнү сурай ала турган болсо, өзү бул арам, бул адал деп айткан өкүм берген болбойт. Бир гана бул китепте, паланчы китепте арам деп келген деп айтса болот. Өзүнөн ушинтип арам алал деп фатва берген болбойт. Себеби ал алым болуп эсептелинбейт. Эми бул алым айтып атат, ислам динин далилдери менен үйрөнүү деди. Далилдери менен үйрөнүү дегенде ар бир адамга ушул далилдери менен үйрөнүү важиппи же важип эмеспи? Сөзсүз түрдө далилдери менен үйрөнүш керекпи? Такрид кылса, шариатта алымдарды ээрчисе болбойбу деген маселе бар. Бул туурасы чынында
Şariatта alımdарды ертсе болот. Şariatта alımdарды өзү ишенген, илимдүү, таква, дининде таква болгон, өзү ишенген ар бир адам өзү ишенген алымды ертсе болот. Ошол алымдын сөзү, өзү ишенген алымдын сөзү ал адам үчүн далил болуп эсептелинет. Бул шариаттын бардык тармагында, фикх маселесинде болсун, акыйда маселесинде болсун, илимдүү болгон, таква болгон, дининде ишенген жанакындай алымдарды ертсе болот. Алым дегенде ким дедик? Алым дегенде шариаттын далилдерин түшүнө билген, жанакындай бир мухтасарды жаттап алган же башка эмес. Алым деген ошол шариаттын далилдерин түшүнө билген алым, ошол алым болуп эсептелинет. Ошондой алымдарды, өзү ишенген алымдарды ертсе болот. Бул акыйдада дагы башка тармагында да. Кээ биркилер айтат, акыйдада таклид кылса болбойт, акыйдада ертсе болбойт, ар бир адам өзү далил менен үйрөнүш керек деп. Бул негизи туура эмес. Бул ашарилердин, ахли бидат элердин, ашарилердин жана ошондой эле муътазилелердин, адашкан жамааттардын ою ошондой. Ахли сүнна вал жамаат жолунда акыйдада болсун, башка тармакта болсун, ертсе болот. Акыйдада ертсе болбойт дегендер кээ биркилер далил кылышат. Ошол Бухариде келген Анас радыйаллаху анху риwayat кылган хадисте келет. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошо кабырга киргенде суралганда айтат. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жөнүндө суралганда айтат, момун адам дейт, бул Аллахтын элчиси деп жооп берет дейт. Эми кафир жана мунафык болсо, бул билбейм, адамдар айткан эле, ушинтип адамдар бирдеке деп айтып жүрүштү эле, мен да айттым деп жооп бере албайт дейт. Ушул хадисти далил кылышат. Акыйдада ертсе болбойт дегендер. Бул хадисте ошол адамдардын айткан үчүн жооп бере албады дейт. Өзү билбеген үчүн дейт. Бул негизи туура эмес. Бул хадисте ал жооп бере албаган себеби далилди билбеген үчүн эмес, ал кафир же болбосо мунафык болгон үчүн. Аллах ошол пайгамбарыбызга иман келтирбеген үчүн жооп бере албады. Момун адам болсо жооп берип атат. Дагы бул хадисте мисал үчүн кафир адам өлөрдөн мурда далилдерди жаттап алса дагы, иман келтирбесе, ал жооп бере албайт. Анткени Аллах Таала бул хадисте, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бул хадисте адамдарды экиге гана бөлүп атат. Момун адам жооп берет деди. Кафир менен мунафык жооп бере албайт дейт. Демек, бул эгерде акыйдада таклид кылса, акыйдада ертсе болбойт деп айта турган болсок, анда ушу хадистин негизинде ошентип айта турган болсок, анда далилдерди билбеген адам, таклид кылган адам кафирлардын катарына кирип калыш керек болот. Ошон үчүн бул хадисти далил кылган туура эмес ал нерсеге. Ахли сүнна вал жамаатта жөнөкөй адамдар алымдарды ертсе болот, илими жок адамдар. Өзү ишенген илимдүү алымдарды ертсе болот. Себеби ар бир адам тең, шариаттын икир-чикирине чейин далилдер менен үйрөнүш бул мүмкүн эмес нерсе. Бардык адамдардын колунан келе бербейт бул нерсе. Мүмкүнчүлүгү боло бербейт бардык адамдар. Эми ошол илим канчалык деңгээлде важип болот ар бир адамга илим алуу? Ар бир адамга илим алуу өзүнүн жашоосунда керектүү болгон деңгээлде илим алыш важип. Мисал үчүн тавхидти үйрөнүш, Аллахтын жалгыздыгын, Аллахтын акыларын үйрөнүш ар бир адам үчүн важип. Ошондой эле ширкти үйрөнүш керек, ширктин коркунучун үйрөнүш керек. Бул нерсе важип. Себеби ширкти билбесең, үйрөнбөсөң, анда сөзсүз түрдө ширк кылып динде чыгып кетиш ыктымалы бар. Ошон үчүн бул нерселерди үйрөнүш керек сөзсүз түрдө. Жана ошондой эле адамдын жашоосунда керектүү болгон күнүнө 5 маал намаз окуйт, намаздын өкүмдөрүн үйрөнүш керек. Зекетке акчасы жеткен адам зекеттин өкүмдөрүн үйрөнүш керек. Соода сатык кылган адам соода саттыктын өкүмдөрүн үйрөнүш керек. Ушул адамдын күнүнүк жашоосунда керек болгон ибадаттарды сөзсүз үйрөнүш керек. Жана ошондой эле күнүнүк жашоосунда келген мамилесинде болуп аткан соодагер адам соода саттыктын өкүмүнө, ушул сыяктуу нерселерди ар бир адам өзүнө керектүү деңгээлде илим алыш важип болуп эсептелинет. Андан кийин бул алмайт атат, экинчи маселе, ал-амалу бихи деди. Ошол алган илимге амал кылуу деди. Илимге амал кылуу бул негизи ошол илимдин мөмөсү болуп эсептелинет. Амал бул илимдин мөмөсү. Илимди эмне себептен алабыз? Ошол амал кылыш үчүн алабыз. Эгерде амал кылбасаң, ал илимден пайдасы жок. Жөн эле маалымат чогултуп алыш үчүн эмес, бир нерсени информация катары билип алыш үчүн эмес.
Илимде максат бул амал максат кылынат. Сөзсүз түрдө ошол алган илимге амал кылыныш керек. Эгерде амал кылынбаса, ал илимдин пайдасы жок. Ошон үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жана жогоруда айтып өткөн хадисте "Ман юридиллаху би хайра юфаккиху фид-дин", Аллах Таала кимге жакшылык каалаган болсо, аны динди түшүндүрүп коет. Динде факих кылып коет деди. Бул хадистин маанисинде алымдар айтат, Ибн Кайым рахмаллах айтат, "Аль-фикху фид-дин", динди түшүнүү деген бул хадисте маани дейт. Ошол амал менен амал кылынган илим дейт. Демек, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Аллах Таала кимге жакшылык каалаган болсо, анда илим үйрөтүп, ошого амал кылдырып коет деген максат. Андан кийин айтып атат, "Ад-дa'вату илейхи". Ошол үчүнчү маселе ошол нерсеге чакыруу деди. Ошол илимди алгандан кийин, амал кылгандан кийин ошол нерсеге чакыруу деди. Бул жерден бул алымдын жолуну туура экенин жана азыркы күндө көптөгөн жамааттардын, кээ бир адамдардын кылып аткан иштери туура эмес экенин билебиз. Себеби биринчиден илимсиз амал кылышат. Көптөгөн кээ бир жамааттар азыркы күндө, көптөгөн адамдар илимсиз амал кылышат. Жана ошондой эле илимсиз даават кылышат. Бул алым айтып атат, биринчи илим алышың керек дейт. Андан кийин амал кылышың керек дейт. Андан кийин ошол нерсеге чакырышың керек дейт. Себеби өзүң билбей туруп кантип башка бирөөлөргө үйрөтөсүң? Өзүң билбей туруп кантип амал кыласың? Ошон үчүн Имам Бухаринин сөзүн алып келди. Бабул илми кабла ал-кавли вал амал. Имам Бухари өзүнүн Сахих китебинде, Сахих ал-Бухари китебинде ошол ушундай тема койгон. Илим алуу сүйлөөдөн дагы, амал кылуудан дагы мурда турат дейт. Демек, бул бирөөгө үйрөтөрдөн мурда сөзсүз түрдө өзүң биринчи билишиң керек. Өзүң дагы амал кылардан мурда биринчи үйрөнүшүң керек. Бир амалды өзүңчө эле акылыңан чыгарып алып бир нерселерди кылсаң болбойт. Сөзсүз түрдө амал кылардан мурда шариаттын негизинде болуш үчүн ошону шариатты үйрөнүш керек, анан амал кылыш керек. Азыр жамааттар бар, илим албайт такыр. Тескерисинче илимден кайтарышат. Илим алсаң текебирчилик келет, же болбосо илим алсаң дават кыла албай каласың деп. Бул туура эмес. Шариат биринчи илимге үгүттөгөн. Бул сахабалардын жолу ушундай, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын жолу ушундай. Биринчи сахабаларга илим үйрөткөн, андан кийин дават кылган. Ошондой эле илимдин негизинде амал кылышкан. Сахабалар бир хадис үчүн бир айлап сапар кылышып, бир хадис үйрөнүш үчүн илим талап кылышып, бир айлык жолго барышкан. Жана ошондой эле 4 мазхабтын башчыларын карасаңыз, алардан илим талап кылышып, жылдап отурушуп мечитте адамдарга илим үйрөтүшкөн. Жөн гана илимсиз гана сүйлөй беришкен эмес. Себеби илимсиз сүйлөгөн адам, илимсиз үйрөткөн адам өзү да гана адашат, башкаларды да адаштырат. Анткени өзү билбейт да кантип адамдарга үйрөтөт. Бул жөнүндө Бухари Муслимде келген хадисте Аби Саид радыйаллаху анху риваят кылган хадисте келет. Мурунку кавымдардан келет. Ушул бир киши 99 адамды өлтүргөн болот. 99 адамды өлтүргөн. Андан кийин тооба кылайын дейт дагы, адамдардан эң билген адам ким, эң алым адам ким дегенде бир илимсиз Аллах Таалага көп ибадат кылган абидти көрсөтөт. Абид деген бул ибадат кылуучу. Аллах Таалага көп ибадат кылат, бирок илимсиз ибадат кылат. Ошону көрсөтүшөт. Ушул эң билүүчү деп адамдар көрсөтүшкөндө барып айтат: "Мен 99 адамды өлтүрдүм" дейт. "Мен тооба кылсам, Аллах Таала тообамды кабыл кылабы" дейт. Ошонткенде сен 99 ал илимсиз болот да. Илимсиз фатва берет. 99 адамды өлтүрсөң кабыл кылбайт сенден дейт. Кантип тооба кылсын, кабыл кылсын дегенде, анда 100 кылып коеюн дейт да, аны да өлтүрүп таштайт. Илимсиз фатва берген өзүнүн өлүмүнө себеп болуп атат. Бул адамдын өзүнүн өлүмүнө себеп болуп атат. Ушундай илимсиз кимде ким амал кыла турган болсо, фатва бере турган болсо, ал ушундай өлүмгө алып барат. Жана ошондой эле бул эле дүйнөдөгү өлүм болсо эчтеке эмес. Бул дүйнөдө өлө турган болсо, адамдардын акыретин өлтүрөт ал. Түбөлүктүү жашоосун, акыретин адаштыргандан кийин ал акыретин өлтүрөт.
Ошон үчүн биринчи илим талап кылыш керек. Андан кийин жанагы киши башка бирөөнү сурайт. Дагы ким бар алым дегенде бир алымга барат. Алымга барганда айтат, мен 100 адам өлтүрдүм дейт. Тооба кылсам Аллах Таала кабыл кылабы дейт. Ошондо алым айтат, Аллах Таала менен сенин ортоңду тообаңды ким тосуп атат дейт. Аллах Тааланын мээримдүү, кечиримдүү дейт. Тооба кыл дейт. Бирок бул жерде эмес, башка жерге барып, бул жер жаман, бузуку жер дейт. Жакшы башка жерге барып туруп тооба кылгын дегенде, ошо жакшы бир жерди айтат. Ошо жака кетип аткан жолдо каза болот ал. Ошентип анан жолдо өлүп калгандан кийин периштелер тооба кыла эле өлөт. Периштелер, азап периштелери менен рахмат периштелери, райымдуулук периштелери талашып калат. Бул тооба кыла эле өлүп калды. Буну тозокко дейт. Кээ биргилер экинчи тарап бул тооба кылганы кетип атат эле. Бул ошол күнөөсүнөн тооба кылган кетип атат эле. Буну дешке дегенде, ошентип талашып калганда алардын Аллах Таала айтат, булар эсептегиле кайсы жерге жакын экен. Ошо тооба кылайын деп кетип аткан жолгобу, жергеби, же болбосо өзүнүн күнөө кылып жүргөн жерине жакын бекен дегенде, тооба кыла турган жака жакыныраак болот. Аллах Таала ошонун себебинен кечирет аны. Бул илимдин фазилети, илимдин артыкчылыгы. Жахилдик бул илимсиздик менен фатва берүү, илимсиздик менен амал кылуу, илимсиздик менен даават кылуу адамдарды дүйнөсүнүн дагы, акыретин дагы өлтүрүүгө алып барат. Ошон үчүн сөзсүз түрдө биринчи илим алыш керек. Эми даават кылуунун, даават биринчиден бул ибадат. Адамдарды ошол нерсеге чакыруу, илимге үйрөтүү бул ибадат, шариаттагы эң чоң ибадаттардан. Ошол ибадат болгондон кийин сөзсүз түрдө бунун шарттары бар. Биринчиси ихлас болуш керек. Аллахтын ыраазылыгы үчүн, Аллахтын ыраазылыгына максат кылыш керек. Өзүңдү ошол даават кылган адамдарга үстөмдүк кылыш үчүн, же болбосо адамдардын арасында таанылып белгилүү болуш үчүн, же башка максаттарда эмес, Аллахтын ыраазылыгы үчүн, Аллахтын динин адамдарга жеткирейин деген максат болуш керек. Биринчи ихлас болуш керек. Экинчиси болсо мутаба, ошол бардык ибадаттар пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жолу менен болуш керек. Пайгамбарыбыз көрсөткөн жолу менен болуш керек. Кандайдыр бир адам ойлоп тапкан, кандайдыр бир жаңы чыккан жолдор менен эмес, пайгамбарыбыздын жолу менен болуш керек. Пайгамбарыбыздын жолу кандай дават кылууда? Илимдин негизинде дават кылган. Үчүнчүсү ошол чакырганда Аллахтын жолуна, Аллахтын динине чакырыш керек. Аллахтын динине чакырыш керек. Кандайдыр бир жамааттарга чакырыш керек эмес, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сүннөтүнө чакырыш керек. Азыр эми ушул 3 шарт Аллах Таала Кур'ан Керимде айтат: "Кул хазиhi сабили ад'у илаллахи ала басиратин ана ва ман иттабани." Айткының дейт, бул менин жолум дейт. Бул жолго дейт, мен жана мени ээрчигендер дейт, илимдин негизинде Аллах Таалага чакырабыз дейт. Демек чакырганда биринчиден илимдин негизинде болуш керек. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жолу ушундай. Илимдин негизинде дават кылуу. Дават кылганда биринчиден илимдин негизинде болуш керек. Экинчиден чакырган жолубуз кайсы болуш керек? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сүннөтүнө чакырыш керек. Азыр күндө ушундай жамааттар, ар бир жамаат өзүнүн жамаатын ээрчүүгө чакырат. Аллахтын сүннөтүн, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сүннөтүн эмес, Аллахтын динин эмес, өздөрүнүн жамааттарына чакырат. Булар айтсаң, бул нерсени айтсаң, бизде Аллахтын сүннөтүнө чакырып атпайбызбы, Аллахтын динине үйрөтүп атпайбызбы дейт. Булардын Аллахтын динине, пайгамбардын сүннөтүнө чакырбагандыгына далил кандай? Алар бир адам Аллах Таалага ибадат кылып, сүннөт менен жүрсө дагы, канчалык такыба болсо дагы, эгерде ошолордун жамаатына кошулбай турган болсо, ошолордун жамаатына колдобой турган болсо, ошолор менен чыкпай турган болсо, ошолор менен жүрбөй турган болсо, ал адамды тагыраак айтканда, ал адамга душмандык кылышат, ал адамды жактырышпайт, ал адамды жаман көрүшөт. Качан гана сен жакшы болосуң, эгерде ошолордун жамааттарына кошула турган болсоң, сен канчалык кемчилик болсоң дагы, сүннөткө каршы иштерди кылсаң дагы, башка кылсаң дагы, ошол жамаатка кошулсаң, анда ал жакшысың. Кимде ким өздөрүнүн жамаатына кошулса, ал адам жакшы, туура жолдо. Ким адам, кайсы бир адам сүннөттө жүрсө дагы, башка кылса дагы, аларга кошулбаса, аны жактырбайт. Бул деген Аллахтын жолуна, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сүннөтүнө чакыруу эмес, ошол жамааттын жолуна, кандайдыр бир адамдар түзүп кеткен жолдорго чакыруу, системага чакыруу, ошол нерсеге кирүүгө чакыруу болуп эсептелет.
адам баласынын, мусулман адамдын жакшы көрүүсү, адамдарды жакшы көрүүсү, жаман көрүүсү сүннөттүн негизинде болуш керек. Кайсы бир адам сүннөткө бекем болуп, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сүннөтүнө бекем болуп, пайгамбарыбыздын жолуна бекем болуп жүрө турган болсо, ошол адамды жакшы көрүшүбүз керек. Ал адам сенин жамаатыңа кошулабы, кошулбайбы, кыскасы негизи Куран сүннөттүн негизинде жүрө турган болсок, ал адамды тааныбасаң да, таанысаң да, сага кошулса да, кошулбаса да жакшы көрүш керек. Ал эми кимде-ким пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сүннөтүнө каршы келе турган болсо, Куран сүннөткө каршы келе турган болсо, ал адам өзүңдүн жакының болсо дагы, башка болсо дагы, сенин жамаатыңдан болсо дагы, ал адамга ошол негизде жаман көрүш керек. Ошо сүннөткө каршы келген, Куран сүннөткө каршы келген себебинен. Жакшы көрүү, жаман көрүү ушунун негизинде болуш керек. Азыркы жамааттар болсо, ошол жамааттын негизинде. Ошо жамаатка кошулгандарды жакшы көрөт, жамаатка кошулбасаң жаман көрөт. Демек, алар ошол пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сүннөтүнө чакыруу болуп эсептелинбейт алардыкы. Эми кимде-ким илимсиз дават кыла турган болсо, илимсиз амал кыла турган болсо, ал насранилерге окшош болот. Кимде-ким илим алып дават кылбай турган болсо, илим алып амал кылбай турган болсо, ал яһудилерге окшош болот. Аллах Таала Куран Каримде бизге ар бир намазыбызда дуа кылууга буйруп, Фатиха сүрөсүндө келет. Фатиха сүрөсүн окуганга буйруган. Фатиха сүрөсүндө келет: "Ихдина сиратал мустаким, сиратал лазина ан'амта алейхим, гайрил мағдуби алейхим валад-далин." Биз ушундай дуа кылабыз ар бир намазда. Аллахым бизди туура жолго баштагын, бизге хидаят кылып берген. Кайсы туура жол дегенде, пайгамбарларга, салихтерге, сиддик, чынчыл адамдарга ниямат кылып берген, жакшылык кылып берген туура жолуңа баштагын, пайгамбарлардын жолуна. Бизди адашкандардын, Аллах Тааланын ачуусу келгендердин жолуна, жана ошондой эле адашкандардын жолуна баштабагын дейт. Ушинтип биз дуа кылабыз Фатиха сүрөсүн окуп. Алымдар айтат, Аллахтын ачуусу келгендер кимдер дегенде, Аллахтын ачуусу келгендер яһудилер дейт. Анткени алар илим алышып, амал кылышкан эмес. Тагыраак айтканда, алар акыйкатты билишкен, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын даваты чын экен, пайгамбарыбыз Аллахтын пайгамбары экен, бүт баарын билишкен, илим болгон, жана ошол илимдин негизинде адашкан, ага амал кылышкан эмес. Өздөрүнүн китептеринде бурмалашкан, илимдин негизинде адашкан. Ал эми яһудилер, насранилер болсо, алар илимсиз Аллах Таалага ибадат кылышкан. Жахилдиктин негизинде Аллах Таалага ибадат кылышкан. Ошол себептен алар адашкандар болушту. Ал эми билип туруп амал кылбагандар, яһудилер Аллахтын ачуусу келген, газабы келген коом болуп эсептелинди. Демек, кимде-ким илимсиз амал кыла турган болсо, илимсиз дават кыла турган болсо, ал насранилерге, адашкандарга окшош болот. Насрани, христиандерге. Кимде-ким билип туруп амал кылбай турган болсо, анда ал Аллахтын газабы келген яһудилерге окшош болот. Бул эми ушул кыскача 4 маселе жөнүндө. Илим алуу ушул тартип менен болуш керек. Биринчи илим алыш керек, андан кийин амал кылыш керек, андан кийин ошол нерсеге чакырып дават кылыш керек, андан кийин ошол нерсеге сабыр кылыш керек. 4-үнчү маселе сабыр дедик. Эми сабыр дагы 3 түрдүү болот. Биринчиси ас-сабр аля таатилля. Аллах Тааланын буйруктарын аткарууда, Аллах Таалага ибадат кылууда келген кыйынчылыктарга сабыр кылыш керек. Экинчиси болсо, Аллах Тааланын арам кылган нерселерде шахватың, нафсың каалап турса, ошол нерседе тыйылууда сабыр кылыш керек. Сабырдын 3-үнчү түрү болсо, Аллах Тааладан келген мусибаттарга, кыйынчылыктарга, мисалы үчүн оору келген болсун, кырсык келген болсун, кандай нерсе келген болсун, ошону Аллах Таала менин тагдырыма жазган нерсе, Аллах Таала менин пешенеме жазыптыр ошол нерсени деп, ошол нерсеге сабыр кылуу. Сабыр демек биринчи ибадатка сабыр кылуу, жана күнөөдөн тыйылууга сабыр кылуу, нафсыбызды тыйылуу. Жана ошондой эле келген кырсык мусибаттарга, балелерге Аллах Тааладан келди деп, Аллахтын тагдырына ыйман келтирип, ошол нерсеге сабыр кылуу. Эми сөзсүз түрдө кимде-ким туура пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сүннөтүнү карманам десе, туура жолду карманам десе, ага сыноолор келет. Ар кандай сыноолор келет. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды мажнун, адамдардын эң жакшысы болгон пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Ошо пайгамбарыбызды эмне дешти? Мажнун, бул жинди деп айтышкан. Сахир, бул сыйкырчы деп айтышкан. Шаир деген. Каззаб, бул жалганчы, бул акын, ырчы деп айтышкан. Пайгамбарыбызга ар кандай жаманаттарды айтышкан. Ошол сыяктуу эле кимде-ким таза пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сүннөтүн кармана турган болсо, ага ар кандай жаман сөздөрдү айтат. Ошол нерсеге адамдарды чакыра турган болсо, адамдар ошого душмандык кылышат. Анткени
Жакшылыкка чакырган адам адамдардын нафсысы көнүп калган нерселерден кайтарат. Мисалы үчүн адамдардын шахваты каалап турган нерселерден кайтарат. Бул арам, бул нерсени кылба деп. Жана ошондой эле адамдардын нафсысына оор болгон ибадаттарга буйруп чакырат. Бул адамдар ошол нерсени жактырышпайт. Бузук адамдар жактырышпайт. Жактырбаган себебинен анан кийин ошол нерсеге чакырган адамды жаман аттар менен атайт. Ар кандай душмандыктарды кылышат. Ошонун баарына сабыр кылыш керек. Бул ушул 4 нерсени кылуу эң негиздүү нерселерден. Мисалы үчүн биринчи илим алып, андан кийин амал кылуу, андан кийин сабыр, ошол нерсеге чакыруу, анан сабыр кылуу. Лукман хаким өзүнүн баласына осуят кылганда айтат: "Я бунайя акимис салата ва'мур бил ма'руфи ванха анил мункар, инна залика ла мин азмил умур." Эй балам дейт, намазды тургузгун дейт. Жана ошондой эле жакшылыкка чакыргын дейт. Жамандыктан кайтаргын дейт. Жана васпир ала ма асабак, сага келген кыйынчылыктарга сабыр кылгын дейт. Инна залика ла мин азмил умур. Чындыгында ушул нерселер дейт эң жогорку деңгээлдеги, эң аракет кылып жетүүчү болгон амалдардан дейт. Өзүң илим алып, амал кылып, жана ошол нерсеге чакырып, сабыр кылуу бул эң жогорку деңгээлдеги пайгамбарлардын жолу, пайгамбарлардын, элчигендердин амалдары болуп эсептелет. Эми дагы бир маселе айтып кетүүчү. Өзү кээ бир нерселерде, мисалы үчүн илим алган адам өзү бардык алган илим баарына амал кылбаган болсо, эми кээ бир күнөөлөрү бар болгон болсо, анда ошол адам үчүн дават кылып чакырса болобу, болбойбу? Же дават кылыш үчүн эч бир күнөөсү жок болуш керекпи деген маселе. Чынында бул дават кылыш үчүн адамдын күнөөсү, эч бир күнөөсү болбош керек деген бул шарт эмес. Анткени адамдардын бардыгы күнөө кылат, ката кылат, адам нафсысы жеңип калат. Мисалы үчүн өзүңдө кээ бир күнөөлөрүң болсо дагы ошол күнөөңдөн тооба кылыш керек, истигфар кылыш керек, күнөөдөн алыс болушка аракет кылыш керек. Бирок адам өзүндө кемчилдиги болсо деле башкаларды башка арам нерселерден, башка нерселерден жакшылыкка чакырып, арам нерселерден кайтарууга аракет кыла бериш керек. Ошол эле кезде өзү дагы ошо күнөөдөн арылууга аракет кылыш керек. Эгерде дават кылыш үчүн, элге жакшылыкты үйрөтүш үчүн эч бир күнөөң жок болуш керек десе, анда эч ким дават кылбаш керек болот. Анткени бардык адамдар бардыгы ката кетирип күнөө кылып коюшу мүмкүн, күнөө кылат. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткандай: "Куллу бани адама хаттаун ва хайрул хаттаин таввабун." Адамдардын бардыгы ката кетирүүчү дейт. Эми ошо ката кетирүүчүлөрдүн жакшысы тооба кылуучулар дейт. Бул 4 маселе: илим алуу, жана амал кылуу, жана ошол нерсеге чакыруу, жана ушунда келген кыйынчылыктарга сабыр кылуу деп айттык. Ушул маселени, 4 маселени ар бир адамга үйрөнүш милдеттүү түрдө важип деди. Бул киришүү, биринчи киришүү сөзү. Бул автор ушул китебинин башында киришүү кылып ушул 4 маселени жазды. Андан кийин 3 маселе келет. Андан кийин жанагы айткан кабырдагы 3 суроого жооп башталат. Ушул бүгүнкү сабагыбызда ушул жерден токтойбуз. Иншалла эмки сабакта кийинки киришүү сөзүсүнү 3 маселени окуйбуз. Андан кийин кабырда суралуучу китептин негизги мазмуну болгон 3 суроонун жообуну кеңири баштайбыз. Саллаллаху алейхи ва салlam ala khayri khalqi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.